Ассалому алейкум, жаамат, YouTube көрүүчүлөр! Бүгүн Алымкул үйүнө келип отурабыз, туугандар. Алымкулкеде ушундай чум кара кулун бар экен, туугандар. Узун моюн, узун кулак. Бастырыңчы, азыр ушу кулун боюнча маалыматты сурап беребиз Алымкулкеден. Бияка бастырып өтүңчү, өтүрө бериң, бастырып өтө бериң. Чум кара экен, туугандар, эч бир жеринде агы жок экен. Бияка кайтарың. Токтотуңчу, ошол жерде токтотуп туруң. Алымкулке, кулунга маалымат бериң эми, кандай болгон кулун? Кулундарды базардан алдым, Бишкектен келген кулундар. Быйыл кулундар жазгы. Ата энесин көрбөгөн дейт. Бишкекте. Кулагы жаман чоң турбайбы бунун? Буттары, ден соолугу, ичип жеши баардыгы жайындабы? Алдын көргүлө, омуроозун, кыяк буттары, аркаңкы жактары. Ден соолугу тазабы? Ден соолугу таза. Ичип жеши жакшы экен? Жеши жакшы. Жалал Абад, кулун ушул болду, ушу чум кара, узун моюн. Карагыла, буттары дагы шодойгон узун жылкы экен. Баасын канча дейсиз эми, Алымкулке, кулундун? Баасы 80 000, кичине кеми бар. Баасы мына 80 000ге коюлду, кеми бар экен. Сурайсыңар, туугандар, биз номерлерин калтырып, байланышка калтырып кетебиз.